Угарман бар, кулак сизде. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, ва рахматуллахи ва баракатуху. Устаз, мен де мындай суроо бар эле. Менин бир таанышым бир окуучуга жумушка кирди, бирок ал өзү иштебей, анын ордуна башка бирөө иштеп, анын айлыгын алып келет. Мен өзүм бир саатарымда окуп алып, мен аны деген, сен күнөө иш кылдың, ал жумушка өзүң иштеп, же чык деп айтканда, кайра айтып алып, мен өзүм коркуп атам, мен ага сурайм. Ал жумуштун, жумуш табияты кандай жумуш? Диплом бар жумуш, диплом менен кириш керек. Мугалим болуп иштеши керек эле, анын ордуна дос иштеп атат, ал документин берип койду. А тиги дос окуусун бүткөн эмес? Досу бүткөн окуусун, ал ошо жакта иштеп, ошо досу чыкты да жумушка. Досу иштейт ордуна, өзү иштебейт. Кандай досу деле жүрө берет деп анын документин менен иштеп атат да. Мунун заагына тиги заагына окутуп ушундай. Жок, бул жакшы эмес. Бул мамлекеттин акчасын уурдап жеген болот, билесиздерби? Мына жанагы мына түштүк тарапта көп ошчалабат, аябай пособие деп жанагы балдары көптөр бар, ошо балдары көптөр анан пособие алабыз деп жалган документ толтурат го. Ошентип мамлекеттен уурдап алган акча арам болот, урматтуу бир тууганым. Азыр Кыргызстан бардык жеринде бар, ошондой эле мына ушул бир тууганыбыздай болуп стаж жүрө берет деп киргизип коюп тыйын алган, же болбосо 2-3 адамга иштеп коюп, ар ким атын коюп коюп акча алгандар мамлекетти уурдап атат да. Анан ушул жерде мынакей мына биздин падышабызга, биздин мынагы өкмөткө кулак кагыш айтып койгум келип турат. Мына мисалы үчүн Америкада полицейскийлердин үйлөрү жашаган жанагы кызмат кылган жерлери булар бардыгы ижарага алынат экен да. Ошол полицейский жанагы участоктун ремонтун, анын суу светин бардыгын кожоюн төлөйт экен, мамлекет төлөбөйт. Ошондой эле мына азыр бизде чиновниктер бар да, мисалы үчүн ошол министрлер, депутаттарда бирден машине бар. Аларга мисалы үчүн айына мисалы үчүн мынча бензин кетет, мынча айлык кетет. Анан ошол машинеге гараж кетет, ага шопур кетет. Шопурга мисалы үчүн 15 000 сом берет. Анан бензинге мисалы үчүн 15 000 сом берет. Анан гаражга 15 000 сом берет. Ай сайын машинада айтор ошентип олтуруп, жанагы бир депутаттын ошол жанагыдай жылуу барып келгендиги үчүн мисалы үчүн бир машинада мисалы үчүн 50 000 сом кетип калышы мүмкүн. Же мэрия иштеген бирөөнүкү, же мэрдики мисалы үчүн. Ошон үчүн ушундай бир система киргизишибиз керек. Биз мен ушуну сунуш кылат элем, бул адал жол. Таксопарктарга байланыш керек болду. Эгерде депутат ишке бара турган такси чакырсын, үйүнөн апарып жумушта таштап койсун, мынакей 90 сом же 100 сом болот. Жакын жашаган депутаттар, алыста жашаган деле жок. Мисалы үчүн бөктүр 150 сом болсо, ошондо бир күндө жумушка барса такси менен барат, барбаса анда барбай эле кое берет деген сөз. Ошондо мамлекеттик машинага ремонт деген пул кетпейт, аны жылыт деген кетпейт, бир адам такси кетпейт, ага автопарк кереги жок, башка кереги жок, жөн эле төлөп коет болду. Анан ошол жанагы таксинин акчасы жазылып калат да, эч ким мамлекеттин уурдабай турган болот да. Ошол системага киришибиз керек биз, урматтуу бир туугандар. Мамлекет алдап аткан, жеп аткан, азыркы айтып аткан 700 000 доллар баланы түгүн, бул эчтеке болбой калат, урматтуу бир тууган. Болбосо элди кадимкидей кыйнап атабыз. Ошого чиновниктердин баардыгы такси көрсө, таксилер өздөрү машинесин жууп тазалайт, ага шопур акча төлөштүн кереги жок, баллон акчанын беришинин кереги жок, оңдойм дегендин кереги жок. Анан депутаттардын балдары машине ташыбайт, ар ким өзү ташыйт. Ошондой болуш керек. Мына ошондон мамлекет өнүгөт, урматтуу бир тууганым. Анан жөн эле мамлекет үчүн деп кургоз сүйлөп антип минткен менен мындай ишке барбай турган болсо анын кереги жок да. Бул тотугуштай эле сүйлөп атабыз. Бардыгыбыз сүйлөсөк ооздон чаң чыгат да, бирок деген бир иш ишке ашпай атат, идея ойдон калып атат да. Келгиле эгер чындап патриот болсок анда ушундай кылалы, урматтуу бир тууганым. Эгер мамлекет машина алгысы келсе ага такси менен барсын, а бирок эгерде бай болуп өзү машинесин өзү алып өзү бир шопур жалдаса бир жөн, урматтуу бир тууганым, анда каалагандай кылсын. Бирок мамлекеттик номер менен ушундай иш кылып мамлекеттин машинесин айдаган, бул жөн эле биздин экономиканын бюджетти, урматтуу бир тууганым, жок кылат. Өнүккөн өлкөлөрдө алар ар бир депутатка бирден самолет коюп койсо дагы, аржы турган өлкөлөрдө мына ушундай эмес экен. Ал эми биз жардыбыз жыртык, иштаныбыз жыртык. Ошого карабастан, урматтуу бир тууганы, биздин баардыгыбыз чалкалап машинада жүргөндү гана билебиз да. Ошондуктан ошол машинелерге таксини коюп кое турган болсо, бул практикада болгон нерсе, эч кандай вес бөлөп чыгаранын кереги жок. Ошол мамлекеттердеги өнүккөн нерсени алып коюп кое берсек эле баардык ордуна келет, болбойт, ага карабай эле жеш керек, жеш керек, жеш керек, ушундай боло берет, урматтуу бир тууганым. Ушундай бир сөз.